Бишкек шаары 13-14 июнда Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин президенттерин кабыл алат. Азыркы учурда саммитке даярдыктар кызуу жүрүүдө. Коноктор келип конгон Манас эл аралык аба жайынан тартып саммит өтө турчу аларча мамлекеттик резиденциясына чейин оңдоп түзөөдөн өтүп жолдор жарыктандырылып, калаа көрктөндүрүлдү. Июнь айы саясий окуяларга бай. Себеби ШКУ-нун саммитин утурлай Кыргызстанга Индиянын премьер-министри Нарендра Моди, Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мамлекеттик сапар менен келишет. Мындай сыйлуу конокторду кабыл алууга Борбор калаанын даярдыгы тууралуу кабарчыбыз Амантур Шергазиев баяндайт. 13-14 июнда Бишкек шаарында өтө турчу Шанхай кызматташтыгы уюмуна мүчө мамлекеттердин президенттеринин жыйынын утурлай Борбор калааны саммитке даярдоо кызуу жүрүп жатат. Даярдыктын эң алгачкысы мына бул Бишкек шаарынын кире беришинде жайгашкан Аскаташ архитектуралык эстелигинен башталган. Анткени алыстан келген меймандардын, ардактуу коноктордун, лидерлердин көзүнө Борбор калаанын босогосунда жайгашкан ушул эстелик эң биринчи болуп учурайт эмеспи? Шосго 4 биздин негизги мекемебиз катышып атат. Бул биринчиден тазалык, экинчисин Бишкек жашылдандыруу, муниципалдык ишкана, Бишкек Свет, анан Бишкек Асфальт Сервис. Ошондон эң чоң жумуш деп айтсак, бул баягы Жибек жолуйду кеңейтүү жолу жазылды. Ошол кеңейтип атканда 3 маселени чечтик. Көпүрө кеңейип калды, анан көпүрөнүн ар жак, бер жак бетинде Бишкек оттор өтүүчү тротуарлар оңдолду, анан көпүрөчө салынып, баягы кичинекей балдар түшүп кетпесин деп дагы бир далдоо болду, бир кичинекей коргон болуп калды. ШКУ-нун саммитин утурлай Бишкек шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясы дагы оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Ага кошумча филармониянын астына кадимки мына бул кыргыздын шырдагын элестеткен кызыл тазыл гүлдөр отургузулду. Ага кошумча эстеликтер, айкелдер оңдоп түзөөдөн өтүп, жуулуп, тазаланды. Андан сырткары биздин көп жылдан бери ушул шаар тургундар жакшы көргөн сквер бар, театралдык сквер, бул болсо опера балетинин жанында. Көп жылдан бери реконструкция болгон эмес, ошол дагы реконструкция болду. Анан опера балетинин айланасында баягы жарылып сынып калган темир тесектердин баары алынды, анан кийин асфальттар баары кайра төшөлдү. Андан сырткары бул Бишкек Свет абдан көп жумуш аткарды. Биринчиден жана Бишкекке кире бериш Аскаташты кайрадан оңдошту. Бул биргелешип тазалык менен анан Бишкек Светтин балдары жасашты. Бардык эскиздердин баарын биздин башкы сүрөтчүбүз, Бишкек архитектуранын башкы сүрөтчүсү Марат Жороев аткарып берди. Ошонун эскизи боюнча ушундай жакшы жумуштар жасалып атат. Саммитке келген президенттердин маршруту Манас эл аралык аба жайынан чыгып, Фучик көчөсү аркылуу Жибек жолуна бурулат. Жибек жолу менен келип, Манас проспектисине бурулуп, аларча мамлекеттик резиденциясына кетет. Мына ушул лидерлер өткөн чоң жолдор дагы оңдоодон өтүп жарыктандырылды. Чоң жолдор менен кошо мынаундай жан жолдорго жапжаңы таман таштар төшөлдү. Борбордук көчөлөрдү биздин өзүбүз өндүрүштүк планга көбүнчө көңүл бурдук. Эми мисалы үчүн баягы 4 чарбага өзүнчө бюджеттер болот, ошонун баарын чогултуп алып келгенде бир 5-50 миллиондун айланасында болду бюджет. Мисалы үчүн гүлдүн акчасына 2 гүл отургузулуп атат, бир бактын акчасына 2 бак отургузулуп атат. Ошондуктан ошол үнөмдөп сарпталган каражаттын баары тең башка көчөгө жайынын аягына чейин көп жумуштарды аткарганга даярбыз. Бишкек шаары бүгүнкү күндө саммитти кабыл алууга 85% даяр. Коноктор келип конгон Манас эл аралык аба жайынан тартып негизги саясий жолугушуулар өтө турчу аларча мамлекеттик резиденциясына чейин оңдолуп түзөлүп даярдалды. Белгилей кетсек, ШКУ-нун саммитин утурлай Бишкек шаарына Индиянын премьер-министри Нарендра Моди, Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мамлекеттик сапар менен келе жатат. Ошондуктан Бишкек шаары июнь айынын ортосунда жылдын негизги делген саясий окуяларын кабыл алат. Мындай маанилүү иш-чарага келген сыйлуу конокторду татыктуу тосуп, татыктуу өткөрүп, татыктуу узатуу абзел. Амантур Шергазиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида,